Islamic Bank: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.08 тыйын, сатуу 1.18 тыйын. Бул жакта банктар өйдө сатат дагы деле, 0.17 тыйын тенге. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 26-июнь 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда сиздерге курс валюттарды көргөзүп беребиз, кандай болуп жатат. Анда чогуу көрмөкчүбүз. Каналды колдоо иретинде бирден лайк басып көрүңүздөр, башка бир туугандар да көрсүн. Мынакей, ушул жерден баштасак, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.08 экен, сатуу 1.09 тыйын, юань 12 сом 90 тыйын. Рубль аябай түшүп кетти, туугандар. Бүгүнкү жума, баарыңыздарды бүгүнкү жума күнүңүздөр менен. Мынакей, бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.08,5 тыйын экен, сатуу 1.09,5 тыйын. Финка Банк. Финка Банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1.09 тыйын, сатуу 1.17 тыйын. Мына сага өйдө сатат дагы деле, тенге 0.17 тыйын. Курс Плюс: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1.082. 1000 рубль 1082 сом болот экен. Эгерде алсаңыз, 1000 рубль 1092 сом. БМК: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1.080, сатуу 1.094. 1000 рубльңиз 1080 сом. Эгерде алсаңыз, 1000 рубль 1094 сом экен. Туугандар, доллар 87 сом 50 тыйын бул жерде, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.08,5 тыйын, сатуу 1.10 экен. Ушундай, достор. Саат Бишкек убактысы боюнча 11:30га карата көрдүңүздөр. Казына акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1.08,5 тыйын, сатуу 1.09,5 тыйын, фунт 116 сом, юань 12 сом 90 тыйын, казак теңгеси 0.18 тыйын, казак теңгеси көтөрүлүп калыптыр, түрк лирасы 1.96. Мына ушундай, достор. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар YouTube каналы болду.